Абдыкалый Темиров, белгилөө боюнча аткаруучу комузчу, 1911-жылы Нарын областынын Жумгал районунун Таш Төбө айылында туулган. Ал ыргагына көкө жандуу болуп, айылындагы дүңкана Кадыралы, Каден аттуу комузчулардан тай жарыш деген күүнү үйрөнүп алат. Беш Ыргай деген обонун ак талаада жүрүп, Жакыпбай деген сөзүмөр карыядан жазып алат. Беш ыргай биринчи комуз менен аткарылып, бара-бара хорго ырдала баштаган. Аны композитор Раухфергер хор үчүн иштеп чыгып, кыргыздын хор өнөрүндө жаңылык катары кабыл алынган. Беш ыргайда Нурзин баш болгон балетмейстер Бийүчөн композиторлор фортепианодо жаштар үчүн иштеп чыгышкан. Кийинки убакта беш ыргай аваздык аспаптык жана темир комузчулар ансамблинде да өзүнчө күү түрүндө аткарылып жүрөт. «Сагындым» аттуу ыры Асек Жумабаевдин аткаруусундагы элге тарап, ырчылар Сулайманов, Көкүмов, Турапов симфониялык оркестрдин коштоосунда аткарышкан. Туулуп өскөн айылындагы мектепке ысымы берилген.